Жаңы сайт старт алды. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, Sign up ты басасыздар. Регистрация болуп алдыңыздар. Өзүңүздөр көргөндөй, менин балансымда 1000 доллар турат. VIP нөлдөмүн. VIP нөлдө задание аткарсак, кичине түшөт экен, бирок биз 5 долларга VIP сатып алышыбыз керек. Азыр 5 долларды риск кылып көрөм. Депозит деген бөлүмгө кирип, бул жерден адрести копировать этип алып, азыр акча салам. Достор, VIP нөлдө турат, акча салып алдым. Бир обновить этебиз. VIP 1 болду, бизге VIP 1 ачылды. Киребиз, задание аткарабыз. 5 доллар салдым, достор. Эми Withdraw ты басабыз. Бул жерден адрес алабыз, USDT TRC 20-ны бул жерге коебуз. 0,5, ой, 0,50 цент иштедим 5 доллар салып. Эми Confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Бул жерге кирип, бул жерден көрсөк болот. 8тен 49 мүнөт өткөндө 0,50 цент чыгардык. Биздин балансыбызга дагы 0,50 цент түшүп келди. Бир обновить этебиз. 0,50 цент түшүп келди, 43 сом болот экен. 8тен 49 өткөндө чыгаргам, балансыбызга дагы 8тен 49 өткөндө түштү. Акча чыкты, достор. Бул сайт 1000 доллар бонус берет экен. Мына, VIP деген жерге кирип алып, калганын салып иштесек болот экен. 5 доллар салдык, 0,50дөн иштесек болот экен. 80 доллар салып, 12 доллардан иштесек болот экен. 300 доллар салып, 50 доллардан, 800 доллар салып, 160 доллардан, 1800 доллар салып, 450 доллардан, 5000 доллар салып, 1600 доллардан иштесек болот экен. Андан тышкары, реферальный ссылка аркылуу дагы адам чакырып, акча иштесеңиздер болот. Бул жерден ссылкаңыздарды аласыздар. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Риск бар, ошон үчүн этияттап иштешиңиздер керек. Риск бар болгондуктан, мен эң кичинекей гана VIP ин сатып алдым 5 доллар салып. Бинанста салганга болбойт, крипто кошелектордон салганга болот. Ушундай, достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.